болып атқанда соттан мен жақсылық түзіп атам. 10 жылдан бері Азимжан домат менен отырады. Анын мүнөсү ақиқатты сүйлегени, элдерге жардам берип сот, милиция, прокуратураларын жаман көргөндүгүнөн отырады. А бүгүнкү соттон эмне күтөт? Соттан мен дүйнөгө аракет кылып атам. Дүйнөнү тоготсо. Мен сөз тайгана айтам. Бардык Дүнөт Азымжан боштондукка чыгышын талап кылып атат. Ондун чечими 16 жыл чыкты. Анда аткарган жок. Анда Кыргызстан аткарыш керекпи? Мен бүгүн соттон жакшылык күтүп атам. Кудай бирсе жакшылык болот.